Турага, саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Биринчи маселе өткөн жумада КТ Мобайл боюнча депутат комиссия түзүлүп жумушун баштады. Биз жыйынтыгын күтүшүбүз керек. Ошол болуп аткан мезгилде мына биздин мурда коллегабыз Жаманколов Акыл мырза тарабынан айтылган бул маселе комиссиянын жүрүшүндө. Мына ошол жигитке күч органдар тарабынан, башка тараптардан мындай бир дагы коркутуу, текшерүү, ушуга окшогон маселелер болуп атыптыр. Комиссиянын жыйынты бүткөнгө чейин, урматтуу Ашырбек Мойдунович, мындай маселелер туруп туруш керек. Бул эми анын аркасынан канча деген азыр жетекчилер иштен кетип атат, башка маселе болуп атат, ошону айтып коеюн деп чечтим. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, Өнүгүү Прогресс, депутат Жамалдинов. Мен да ошол айтылган кесиптештерди колдоп, ошол КТ Мобайл боюнча мен да айткым келип турат. Чындыгында азыр мүмкүндө аябай орчундуу маселелердин бири болуп калды. Анан ошол жана жогоруда айтылгандай эле Акылбек Жаманкуловдун мурдагы иштеген иштерине же болбосо мурда жасаган бизнестерине мүмкүндө текшерүү жөнөткөн бул туура эмес. Ошондуктан мен бул жерде өзүбүздөн эле комиссиянын мүчөлөрүнө кайрылып кетет элем. Балким бүгүн ошол отурумга топтолуп калсаңар, ушул жагындан карап туруп бир көзөмөлгө алып, ошол Акылбек Жаманкуловдон да бир сурап койсоңор, бул өзүңөрчү. Ошондуктан ушул комиссияны ошого түзгөнбүз да бизчи. Ошондуктан ушул комиссиянын мүчөлөрүн да мен кайрылып кетет элем. Рахмат. Рахмат. Биринчи микрофон. Рахмат. Эми азыр текшерүү камалгандар жөнүндө кыскача да азыр Кыргызстан бүгүн же эртең кимди камайт деп жашап калды окшойт акыркы убакта. Ошон үчүн укук коргоо органдарына да бир аз абайлагыла деп караш керек, мыйзамды мындай тебелебестен карагыла деп. Негизи менен регламент жөнүндө айтты. Дастан Рыспекович, эки маселе. Биринчиси Акылбек Жаманколов чоң коррупциялык схеманын алдын алды, ага парламент жардам бердик. Ошон үчүн биз андай коррупциялык схеманын алдын алган адамдарга эч кандай куугунтук болбош керек, урматтуу Ашырбек Мойдунович. Так ошол финполицияга анан МВДга айтып койсоңуз, андай текшерүүлөрүн жөнөтүп, ар кандай жасалма маалыматтарды чогултпасын. Биз бул иштин мына комиссия Кудай буюрса аягына чейин чыгышыбыз керек. Бул бардык өкмөт башчылары үчүн чоң сабак болот.